Анан дагы бир эме бар, ошо Баткен жолу менен, жанагы ноокат менен кеткен Баткен и Ош, Баткен, Раззаков жолунда дагы бир альтернатива жолу бар да, салса болот, Араван аркылуу өткөрө турган. Ошондо анан кийин жана ноокаттын жолуна аябай Объезд. жакшы. Ноокаттыкыбы? А? Ноокатка объезд болуп калат. Да, ноокатка объезд болгон. Ошол Араван районунан өткөн, анан Араван району менен өтүп туруп барып, жанагы биздин чек арадан чыгат, жанагы Караван дегенденчи. Ошондон хотя бы мындай грунтовый кылып, жакшы кылып койсок, грузовойлор бияка түшө турган болсо, жанагы жолуңар, сиз уже билесиз да эмне экенин, өзүңүз жүгүрүп жүрүп бүтүрбөдүңүз. Ошол жол, ошол жерлер жакшы сакталып калат эле да, жеңил машиналар. А грузовой машиналар в основном Баткенге, Тажикстан, дальше Афганистанга кеткен грузовой машиналар жүрөт да. Ошондо анан ноокатка кирбей калат, жолуңуздар бүтүн болуп калат да. Ушул менин суранычым, Алмаз Кушбекович, ушуларды көңүлгө алып койсоңуздар эмеге. Рахмат. Чоң рахмат.